Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Урматтуу Москвадагы мекендештер, белгилүү акын, ойчул Жусуп Баласагын «Куттуу билим» аттуу дастанында илим билим жөнүндө: «Билим болсо, жан кайышпас дос сага, илим болсо, кесиптешиң кошунаң», — деп айткан. Ошондуктан сиздерди Москва ислам институту Шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф атындагы билим берүү жана агартуу борборуна келип илим алууга чакырабыз. Студенттерди ислам мурасынын белгилүү китептери боюнча окуу программалары күтөт. Тактап айта турган болсок, ислам тарыхы жана маданияты, араб тили жана куран курсу. Курстар аялдар жана эркектер үчүн кыргыз, өзбек жана тажик тилдеринде өтүлөт. Студенттер үчүн 17 000ден ашык китепти өзүнө камтыган китепкана, заманбап окуу каналары, намазкана жана ашкана, футбол жана баскетбол аянтчалары, ошондой эле заманбап машыгуу залы менен камсыздалган. Окуу үчүн керектелүүчү документтердин тизмеси: паспорт, регистрация, СНИЛС жана паспорттун нотариалдык котормосу. Кабыл алуу мөөнөтү 2024-жылдын сентябрь айына чейин гана. Шашылыңыз, чектелүү гана орундар бар. Урматтуу мекендешим, жаңы окуу жылында сизди биздин окуу борборубузда күтөбүз. Келиңиз, илимге кадамды чогуу таштайлы.